Assalamu alaikum, урматтуу телекөрүүчүлөр, ободо ой пикир көрсөтүүсү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн теманы жөргөмүш желесиндеги дуудуу кептер деп атадык. Себеп дегенде, өзүңүздөр билгендей, азыр коомчулукта ошол интернетти жөргөмүштүн желеси деп атап алышкан. Ошол баардык пиар дейбизби, ар кандай жаңылыктардын түркүн түрлөрү ушул эң оолу биринчи керек болсо гезит журнал теледен мурун ушу интернетке тарап, анан ошондон коомчулук кабардар болуп атат. Акыркы убактарда ушу массалык маалымат каражаттары менен интернеттеги кабарлар, социалдык түйүндөр, Facebook, Instagram тең тайлашып кээде озуп да кетип атат да. Мына ошонун тегерегинде сөз кылмакчыбыз. Биз студиябызга белгилүү журналисттерди чакырганбыз. Нургазы Анаркулов Майдан гезитинин баш редактору, ошондой эле Султан Канназаров белгилүү журналист, Азаттык радиосунун мурдагы жетекчиси. Урматтуу коллегалар, куш келипсиздер, кесиптештер. Мына теманы мен айттым, түшүнүктүү болуп окшойт. Анда ушул боюнча сизден баштасак, Султан мырза, кандай дейсиз? Сиз ушул бүгүнкү күндөгү массалык маалымат каражаттары менен социалдык түйүндөрдүн ортосунда атаандаштыкпы же бир кандай ракурстан карасак, эмне деп атасак болот ошол жөнүндө? Мен социалдык тармактар бүгүнкү күндө журналисттердин маалымат таратууга болгон монополиясын жоготту. Мурда мисалы журналисттер гана маалыматты таратчу, маалымат бул ага ошолор болот эле: гезит, журнал, радио, телевидение. Эми журналисттер ошол монополиядан ажырады дагы, эми биз менен тең тайлашып, ар бир мисалы Кыргызстанда 6 миллион адам болсо, ошонун бир жарымы мисалы эми бойго жеткен колунда телефону бар киши десек, ошолордун баардыгы потенциалдуу кабарчылар. Мисалы мурда эми азыр мисалы салыштырсак, бир ЧП, өрт, жер титирөө, бир нерсе кулап калды деген жаңылыкты журналисттер такыр эле биринчи бербей калды. Себеби эми журналисттердин редакциялардын мүмкүнчүлүктөрү, инфраструктурасы чектелүү. Мисалы азыр адамдар акыры эми ошол өрт чыккан жердин алдында бирөө жарым өтүп баратат да, сөзсүз аларды тартып, анан өзүнүн фейсбугуна чыгарат. Анан журналисттер биз анан ошол фейсбуктагы палан жерде постунда болуптур деп, анан кийин паланча колдонуучу мынтип жайгаштырды деп, анан видеосун же сүрөтүн алып коюп атабыз да. Алар дагы өздөрү жөнөкөй адамдар дагы социалдык тармактарда өздөрүнүн рейтингин ойлоп калды да. Мисалы блогерлер пайда болду да, алар такыр журналистикага тиешеси жок, бирөө прокурор, бирөө мурдагы бир маданият кызматкери, бирөө ырчы, бирөө башка. Анан ошолордун окурмандарынын саны көпчүлүк учурда биздеги мисалы бир 3/2 бөлүк маалымат каражаттарынын аудиториясынан чоң да аудиториялар. Мисалы эми Анжелика бүгүн чыгып а десе, ошонун бир жок дегенде 100 миң, 150 миң киши видеосун көрөт. Эмне гана ролик койбосун, рекламалык болобу, өзүнүн бир пикирин айтабы. Анан мен азыр бир нерсени тартып чыгарам, 150 миң адам көрөт деп көп басылмалар андай кепилдик бере албайт да. Себеби мурдагыдай мисалы мурда телевиденияга чыкканда көрүп атабы, көрбөй атабы, мындай белгиси эле туюк эле да мисалы радиодон. Анан мисалы может быть биздин тааныштарыбыз көрүп атам деп коет эле. А бирок эми азыр интернет, ютуб, инстаграм, фейсбук счетчикти коюп койду, анан ачыктык болуп калды да. Мисалы көп учурда азыркы күндө дагы мисалы салттуу телеканалдар, мисалы особенно спорт жаатындагылар башка компаниялар менен ошол беттештерди, спорттук беттештерди алар ютубка чыгарып биз трансляция кылалы десе уруксат бербейт, жок, только биз аркылуу деп. Себеби дегенде анан өздөрү дагы өздөрүнүн ютуб каналына чыгарбайт. Эмне үчүн десең, себеби чыгарса алар реклама алганда бизди миллион киши көрөт деп айтат да рекламада келгеч, реклама көргөн кишиге. А бирок ютубка чыгарса анын трансляциясын может 50 миң адам көрөт, может 100 миң адам көрөт, ашып барса ошол билинип калат да. Анан конкуренция жөн эле мындай ыкчамдык үчүн же башка үчүндөн чыгып уже акчага келип да калды да. Экономикалык жагдайга чыктык. Мисалы бүгүнкү күнү келип мисалы баягы вайнерлер чындыгына келип телеканалдардан рекламаны талаша баштады. Алар мисалы айтат, магазинге келет, мага бер паланча доллар, мен рекламаңды чыгарып берем, 200 миң просмотр гарантия берем дейт. Анан мисалы көп телеканалдар, мисалы 49 телеканал бар деп атасызбы, ошолордун көпчүлүгү 200 миң просмотр
ошонун роль рекламасын, магазиндин же бир ишкананын рекламасын 200 миң адам көрсөтүүчүгө көрсөтүп бере алам деп кепилдик бере албайт да. Аны эсептешке дагы невозможно да. Ошон үчүн азыр мисалы конкуренция көпчүлүк учурда мисалы аркабыздан келип салттуу маалымат каражаттарын алдыга түтүп атат да. Биз дагы өзүчө ойлонуп мындай жаңы бир формаларга келбесек, мисалы блогерлер, вайнерлер, Чувак Ажы, Анжелика биздин эмебизди барган сайын дасторконубузду ээлеп баратат да, мисалы биздин аркабыздан келип аудиториясы аябай чоң, мисалы миллион подписчик деген бул оңой эмес да. Причем ал акчага келгенден кийин сага көрсөтүп берет фолловерлери, подписчиктери бот эмес экенин, Пакистандан, Индиядан эмес экенин, Кыргызстандык аудитория экенин, кайсыл жерден канча адам көрдү, баягы Google'дын статистикасын берсе көрсөтөт да. Бул эми уже сиз айткан баягындай мындай тамаша идеологиялык иретинен уже экономикалык атаандаштыкка келип калды да. Анан эми мисалы салттуу маалымат каражаттар менин оюмча биз дагы ойлонушубуз керек да. Аудиториябыздын көпчүлүк серьезный бир бөлүгү ошол жака кетип атат да. Нургазы мырза, мына ушул сиз майдан гезитин көп жылдан бери талыкпай чыгарып бир эмгек жамаатын багып келип атасыз да. Ошол жерден айлык алып, ошол жерден үй бүлөсүн багып атат, бир топ чыгармачыл жамаат иштеп атат. Анткени менен күндөн күнгө десек болот, эми ай сайын дебесек дагы ар жума сайын гезиттердин нускалары түшүп баратат. Бир эле майдан гезит эмес, бүтүндөй Кыргызстандагы орус тилдүүбү, кыргыз тилдүү гезиттердин нускалары түшүп атат. Себеби дегенде элдер гезитке караганда электрондук маалымат каражаттарына ооп баратат да. Ошол эле азыр Султан мырза айтмакчы, YouTube, Instagram жана башка жана башка. Ушул жагынан гезиттердин турмушу кандай болуп атат ушу атаандаштыкта? Мына азыр Султан аябай жакшы сүрөттөп берди да. Ушул баягы жөргөмүш желесинин таасирин, коомго таасирин, анан экономикалык жактан бизди улам сүрүп баягы дасторконубузду ээлеп келатат деп атпайбы. Мисалы мен дайыма айтам да, биз газета чыгарганда биз ага аябай көп эмгек коротобуз да. Биз аны акча төлөп, кагазга акча төлөп, биз кагаз түрүндө чыгарабыз анын баардыгынчы. Кагаз сатып алабыз, басмаканага төлөйбүз, баардыгы чыгым. Ошончо чыгым кылып чыгарасың, эртеси карасаң гезитиңди 25 сомго сатып алат дагы. Азыр сканер сатып алышкан, сканерге коюп туруп текстиңди ошол замат сканерлеп чыгарып коюшат. Ошо окурмандар дагы бүгүнкү күндө ошого көнүп калды. Бунун сатып алышынын эмне кереги бар, 25 сом, андан көрө бесплатно мен сайттан окуп алам депчи. Бул жаатта биз баягы интернет сайт жетекчилери менен канчалык сүйлөштүк. Мисалы могу Кыргыз Сүйдөй деген ээси бар, Бегалы Наргозиев. Мен ага 2-3 жолу айттым. Бегалы мырза, мындай токтотуңуз, биз канча эмгек коротуп атабыз, сиз биздин эмгекти жөн эле уурдап алып атабыз. Бул ошо өзүнөн өзү эле ошо баягы укуктардын, интеллектуалдык укуктардын бизде начар корголушу, бул бир чоң маселе жаралып атат да бул жагынанчы. Анан макул, алар менен соттошоюн десең ага дагы убактың кетет, жөн эле нерв болот да. Бул жагын алып караганда ошо интернет сайттардын анан ошо баардыгы Facebook түйүнүнө, социалдык тармактагылар көрүп алышып эле сүрөткө тартып эле чыгара беришет. Анан ошонун натыйжасында бүгүнкү күндө гезиттердин баардыгынын эле нускасы абдан түшүп кетти. Гезиттер, биз баягы басма сөз бүгүнкү күндө абдан оор заманда да. Эгерде баягы бийлик деле мисалы ойлонсо болот, өкмөт ойлонсо болот да, ушу гезиттерге жардам берип коелу, НДСден бошотуп коелу, бир башка чоң бир үй салып берели журналисттерге. Мындай маселе ойлонбойт эч качанчы эч кимде. Анан экинчи дагы бир маселе, бул жанагы интернет сайттар, блогерлер дейбиз мисалы чыгып атат. Буларда эч кандай жоопкерчилик жок. Биз мисалы массалык маалымат каражаттары катталганбыз. Биз ар бир жазылган тамгага жооп беребиз. А булар каалаган нерсесин жазат, эртең эч кандай жооп бербейт. Жоопкерчилик жагындагы караш керек да. Эгерде мындай болсо баягы башка өлкөлөрдү алалы, интернет сайттарды массалык маалымат каражат катары аларда катташ керек. Ошо блогерлердин дагы жоопкерчилигин караш керек. Ошондо баягы коомдо дагы ызы чуу азайт да. Себеби дегенде булар такталбаган учактын баардыгын дуулатып ийишип атат. Мына кече Кой таш окуясында эле өзүңүздөр көрдүңүздөр, эмне болуп кетти ошонун айынан? Эки тарап болушуп, элди экиге бөлүшүп, ар кандай чуулган нерселер, ушунун баардыгы жоопкерчилигин жоктугунан болуп атат да.
Ошон үчүн биз бүгүнкү күндө ушу жоопкерчилик маселесин дагы жакшылап карап чыксыз керек деп ойлойм да. Анан бул маселенин эң негизги өзөгү ушунда болот байбы? Мисалы, массалык маалыматтык каражаттары катары Адилет министрлигинен каттоодон өткөндөн кийин бул гезитпи, журналбы, телеканалбы, радиобу? Эгерде жарандар ошого макул болбосо, мен абройума шек келтирди же каралоо деп туруп сотко берүүгө негиз бар. А бирок блогерди сотко бере албайт экен, сайттарды сотко бере албайт экен, себеби алар массалык маалымат каражаттары болуп эсептелинбейт да. Маселенин баары ушунда болот. Ошон үчүн жанагы керек болсо баягы маалыматтык коопсуздук маселесине да бул өтө чоң терс таасирин тийгизип атпайбы? Баягы сенсациянын артынан кууп эле ал бизге улуттук деңгээлде, мамлекеттик деңгээлде ал бизге кандай зыян алып келет? Ага карабай эле, жана сиз айткандай экономикалык жагын эске алып эле мен биринчи чыгара коеюн, уулдап дуулдап кетсе деп. Анан ушул жоопкерчилик жагында Нургазы мырза туура айтты. Эми бул боюнча биз журналисттер кандай чара колдонушубуз керек? Эми антпесек сөзсүз түрдө журналисттерден булар алдыга озунуп кетип атпайбы? Блогерлер, вайнерлер. Менимче биз эгер ошол конкуренцияга чыдасак, чыдагандарыбыз, чыдаган маалымат каражаттар калат. Бул эми баягы дүйнө жүзүндөгү эле болуп аткан тенденция да. Мисалы Америкада мисалы чыгып аткан гаджеттерге, тартылып аткан киного же чыгып аткан продуктыларга адамдар, блогерлер мисалы обзор жасайт да. Мисалы iPhone 11 чыкты, iPhone 11ди алып ошо түз эфирде алып ачат, активизация кылат, анан кирип көрөт, мындай экен, тигиндей экен, мынтип колго оорлугу мындай экен деп айтып берет да. Анан ошол нерсени iPhone'дун өздөрүнүн чыгарган эми промоушн рекламасы бар да, мисалы чыгарат алар, мисалы 2 ай, 3 ай мурун чыгара баштайт, анан мындай өрдөктөрдү кое берет, 3 камерасы болот экен, 4 камерасы болот экен, эми ходдор бар да, эми пиар ходдор. Бирок ошолор пиар ходдоруна мисалы короткон миллиондогон долларга караганда ошол YouTube'дагы ошол мисалы iPhone 11'дин обзорун кылган блогердин материалын көбүрөөк адамдар көрөт да. Мисалы баягы жоопкерчилик маселеси боюнча көп мен көп деле кошула бербейм. Мисалы аларды биз эми биз журналисттер эле биз ушул жерден нан таап жеп атабыз, силер кылбагыла деп айта албайбыз. Эми эволюция болуп мисалы алар башында пайда болгон кезде азырынча мисалы юстиция министрлигинде катталбайт маалымат каражаттары деп. Бирок эми алар дагы баары бир жеке жоопкерчилиги бар менин оюмча. Мисалы азыр мен уже ушундай практика бар да, интернеттеги баягы скриншотторду коюп, азыр мисалы баягы официал дегендер чыгып атпайбы, алар мисалы Facebook же Instagram бул Нурлан Шакиев, бул Нургазы Анаркулов, бул Султан Каназаров деп эмени кылып берет. Баягы эми верификация берип атат да. Верификация бул эми точно ушул киши деген сөз, мен эмесмин деп айта албайт. Мисалы Эдилбай Салов бар, Сооронбай Жээнбеков, премьер-министр, спикер, Анжелика, алардын баардыгы верифицированный барактары, верификациядан өткөн баракчалар да, менин эсимди айта албайт. Алар жарандык жоопкерчилиги бар. Мисалы мен сизди журналист катары эмес, жөнөкөй жаран катары дагы бир уруп урушуп же сөгүп айта албайм сиздин намысыңызга же шек келтирген сөздөрдү. Сиз мени сотко кайрылсаңыз болот. Менимче ушундай механизмдер баары бир келип чыгат. Ал жоопкерчилик маселеси өзүнөн өзү мындай иретке келет. Себеби дегенде бул эми эволюция. Мисалы азыр биринчи кадам маалымат интернет порталдары маалымат каражаттары катары формалдуу уже формализацияга кирип аткандыгынын биринчи кадамы бул баягы сиз айткан борбордук шайлоо комиссиясында алар каттоодон өтөт. Анан саясий партиялардан, президенттикке талапкерлерден, депутаттардан, ар кандай саясий күчтөрдөн расмий акчалап атпайбы, счетуна которуп банк аркылуу мен агитациялык кампанияга катышып атам, паланча деген партиянын үгүт материалдарын чыгарам, ошон үчүн акча алам деп расмий алып атат. Менимче ушуга жеткенден кийин дагы бир убакыттан кийин кээ бир маалымат каражаттары ошого жетишет, айтат мен юстиция министрлигинен каттоодон өтөм деп чечим кабыл алат да. Бирок азырынча алар өтөйүн деген күндө дагы юстиция министрлиги аларды каттай албайт. Себеби юстиция министрлиги жашоодон бир аз артта калып атат дагы, мыйзам жок да. Мисалы интернет порталы маалымат каражатына кирет деген, мисалы описание бар да, мисалы телеканалды катташ үчүн описание бар. Телеканал бул дециметрдик же метрдик толкун аркылуу эмеге сигналды таратат, анан кийин адамдар өзүнүн сигналдысы аркылуу ошол сигналды алат дагы, анан көрөт, анан цифровой эме келип кайра видео. Ушинтип министр юстиция министрлигинде эгер каттайын деп барсаңыз ушундай описание жок. Интернет портал деген эмне?
анын хостингге каякта болуш керек. Мисалы сиздин эмеңиз бар да, мисалы архивиңиз бар, башкаңыз бар, имаратыңыз бар, анан сизге бир талаптар коюлат. Момунча болот, НДС-ти мисалы НДС төлөйсүңбү же болбосо кызматкеринин социалдык төлөмү мончодон кем болбош деген толтура. Ошол нерселерди министр биздин мамлекет өзү кылып бүтө элек. Аны мисалы мурда маалымат каржатын интернеттеги каттардан мурда биз ошол интернет деген өзү эмне аныктама беришибиз керек да. Ошол мисалы биздин мамлекеттик органдар кээ бир учурларда жашоодон артта калып да. Ал жашоодон алар эле эмес, кээде биз формалдуу журналисттерди артта калып калбайбызбы? Менимче ушул өзүнөн өзү келип мындай калыптана турган процесстер да. Бирок анткени менен Султан мырза мындай экен да, мен жаз айларында Европанын 4-5 мамлекетинде болдум да, анан ушул нерсеге кызыгып көрдүм да. Бирок аларда бизден кескин айырмасы ошол жарандар социалдык тармактарда жалган сүйлөбөйт экен да, жалган айтпайт экен. Жок кес экен да, жалган сүйлөө жок. А бизде жалган айтуу, ушак таратуу практикасы өтө күчтүү да, маселе ушунда болот атпайбы? Ал эми бирок Уланке ал эми да, ал маселе значит мыйзамда эмес, маселе өзүнүн коомдо да. Мисалы эми эгер биздин биз ошол жалганды фейсбукта эле сүйлөгөн жокпуз да. Биз ошол жалганды көчөдөн дагы сүйлөп атабыз, тойдон сүйлөп атабыз, бирөөгө жагалдан атабыз. Мисалы мындай жалган сүйлөө практикасы фейсбукта эле эмес да, ошол жашообуздагы фейсбук, биздин инстаграм, ошол биздин жашообуздагы болуп аткан көрүнүштөрдүн эле бир күзгүсүбүз дейм да. Ал жашоодо ал жалган сүйлөгөндү азайтмайынча фейсбуктагы жалган сүйлөгөндү азайтыш кыйын да. Мисалы бул биздин жашообуздагы мындай көрүнүш болот да. Жок, ошол эле учурда ошол жалган сүйлөгөндөрдүн баардыгын артында кандай бир саясий күчтөр болуп атпайбы? Аябай колдонуп атышат да. Мисалы кечээ күнү ызычуу чыгып атат, могул Бреспирде ЛКЖ деген Автанил Жоробеков дегенде камаганда баягы сөз эркиндиги бузулуп атат, аябай кыйкырып чыгып атышат. Бардык элечи бирде өлдү, сөз эркинде өлдү дегенге чейин барып атат. Бирок кандайдыр бир баягы чек болуш керек да. Баягы Бреспирде ЛКЖнин скриншотторун чыгарышты, мисалы элди экиге бөлгөн эч качан туура эмес да. Биз бир элбиз, бир бүтүн элбиз. Элди экиге бөлүп атса ошону баягы сознательно кылып атат да баардыгынчы. Анан кийин ошону баягы жоопкерчиликке тартыш керекпи? Тартыш керек. Адамда баары бир кечээки жасаган ишиңе бүгүн баары жооп беришиң керек да. Анан ошого нерселер бизде көбүрөөк болуп атат да. Баягы мисалы бүгүнкү күндө Чубак Ажы эң аудиторскоп баягы блогерлердин бири да мисалычы. Бул баягы мен муну мамлекет үчүн чоң коркунуч деп эсептейм да. Ошошон дин адамдарынын баягы чыгып баягы белгилүү болуп булар мындай деңгээлге жетип калды. Эгерде эртеңки күнү Чубак Ажы чыгып туруп болбой калды, жүгүл аянтка чыгабыз десе, анын артынан миңдеген адамдар эчип чыгат мисалычы. А чындыгында Чубак Ажынын баягы берип аткан, кылып аткан, сүйлөп аткан сөздөрдүн баардыгы тууралуу туура эмеспи? Ошону анализдеш керек да. Мен айткан себебим баары бир баягы жоопкерчилик маселесине келип такалып атат да. Кандайдыр бир мына Султан айткандай, мүмкүн биздин өзүнүн маданиятыбыз кийин оңолуп ошого барабызбы, же болбосо кандайдыр бир механизмдер ойлоп табабызбы? Бул ачык турат да ушул маселечи бүгүнкү күндө. Эми бул жерде Чубак Ажы боюнча сөз болуп калбадыбы? Бирок адамдын кылмыштыктардан мурда же бир кемчиликти кылардан мурда сен ушундай кылуу мүмкүнчүлүгүң бар экен деп айтыш кыйын да. Мисалы эми мен эгер үйүмдө мынтыгым болсо, бирөөнү сөзсүз эле чыгып атып салбайм да. Жок, Султандын үйүндө мынтыгы бар экен, бирөөнү атып салышы мүмкүн, ушу мынтыгын алып коелу деген туура эмес да. Мисалы эгер менин лицензиям болсо, аңчылыкка же, же болбосо Султандын машинасы аябай катуу жүрөт экен, бирөөнү сүзүп алышы мүмкүн деп, мен сүзгүчө же бирөөнү атып салгыча, адам бир кемчилик кылгыча ушундай кылуу мүмкүнчүлүгү бар экен деген күнөө кылгынча мен кошула бербейм мындай нерсе. Мен Чубак Ажы боюнча да мисалы үчүн көпчүлүк ушул Чубак Ажыныкы бир аз жок, жамандан эмес, мындай да, кээ бир жанагы блогерлерден айырмасы Чубак Ажыныкы мындай жалган эмес да, жалган сүйлөбөйт. Себеби дегенде мусулмандар баягы пайгамбарыбыздан сураганда, Мухаммед алейхисаламдан ушу мусулман баласы жалган айтабы дегенде айтканда, мусулман баласы уурулук кылышы мүмкүн, мусулман баласы зына кылышы мүмкүн, бирок жалган айтпайт депчи. А Чубак Ажы бүгүнкү күндө биз мусулмандардын Кыргызстандагы Борбор Азияда абдан сыйлаган аалым катары, ал эч убакта элди жамандыкка баштабаса керек дейм да. Тескерисинче коомго туура маалыматтарды эле жайылтып атат деп ойлойм. Бирок маселе мында болуп атат да. Мына кечээ
Биз Кыргызстанда бир жаңы митингдердин бир көрүнүшүн көрдүк да. Мурда мисалы үчүн саясатчылар үгүттөп, акча таркатып, ушундай өзүнүн тарапкерлерин ар кандай митингдерге чыгарган болсо, кече болуп өткөн митинг жалаң ушу соц тармактар аркылуу кетти деп сыпаттап атпайбызбы? Керек болсо мынгу балконскийлер чыкты көбүнчө ушу шаардыктар, ушу фейсбукта отургандар, инстаграмда отургандар депчи. Анан фейсбук менен инстаграм аркылуу чыккан мына мисалы үчүн ошол эле Гонконгда мисалы аябай катуу болуп атат, Европада дагы ушул ошол агым келдиби дейм да бизге. Анан эми мен ойлоп койдум да, митинг пикеттерге акча таратпай эле ушундай жол менен чыгарганга баягы ушу социалдык тармактарды пайдалана баштайбы депчи. Ошол эле блогерлерди сатып алып. Дүйнөлүк тренд. Мисалы Египетте, Турцияда баягы окупай бирдеме деп чыкпады беле? Биринчисинен баягы Стамбулдан чыкты, баягы парк боюнча эме кылып, анан эми социалдык тармак биз каалайбызбы, каалабайбызбы? Массалык мобилизациялоочу ресурс да. Анан эгер ал ресурс баягы адам ичет да, жакшы жакка пайдаланабы же негативдүү жакка пайдаланабы? Но бул дүйнөлүк тренд. Кыргызстан кээ бир адам кээ бир учурда көп угам да, мисалы Кыргызстан биз өзүбүз ушу биз дүйнөнүн борбору деп эсептей беребиз да. Анан биз эми шамал келсе шамалга каршы тура албайбыз, жамгыр жааса жамгырга каршы тура албайбыз. Ошол азыркы болуп аткан биздеги баягы социалдык тармактардагы же болуп аткан нерселер, биз азыр сөз кылып аткан нерселердин баардыгы жамгыр же шамал сыяктуу да. Турцияда болду, Египетте болду, Гонконгдо болду, кайсыр бир учурда Украинада болду. Социалдык тармактар баары бир коомдук пикирди жаратуучу, талкуулоочу, таралуучу жери. Анан көпчүлүк учурда бүгүнкү күнү бул факт, эми муну биз иштеге муну менен иштеге кала албайбыз. Социалдык мобилизациялоонун ресурсу. Фейсбукта мисалы азыр зекет дагы ошол жак менен чогулат да. Мисалы бирөө благотворительность баягы кайрымдуулук кылып атпайбызбы? Ошондо дагы мисалы ал жерде биз фейсбуктан көрүп атабыз, паланча пасынча ооруп атыптыр деп анан акча чогулуп атат да. Мурда мисалы ошондой нерсе мисалы мечиттин жанында болсо, же бир базарда болсо, же бир болсо, азыр эми ошол социалдык тармактарга көчтү. Эми бара бара жашообуздун баардыгы ошол жака кирет. Мисалы мен мындай примерно прогнозду мындай ойлойм да өзүмчө. Биз жакында сайттар дагы жоголот. Мисалы азыр биз фейсбуктан биздин сайтыбызга эме тартып атпайбызбы? Окурман тартып атпайбызбы? Келип мисалы сиздин телеканалыңызга анонс чыгарып фейсбукка. Бүгүн саат паланчада ой пикир берүүсүн көрүңүздөр деп анонсту берип кызыктуу жерлеринен кесип. Сиз ошол фейсбуктан аудиторияны өзүңүз жака тартыптасыз да. Эми ушундай мезгил келет, сиз ошо фейсбуктан эле чыгасыз. Өзүңүздүн сайтыңызды кылып отурбайсыз, эфириңизди кылып отурбайсыз, жашоонун баардыгы ошол жака кирет. Мисалы Кытайда ушул нерсе кирди, баягы WeChat деген эмеси бар. Жашоосунун баардыгы ошол жерде. Оплата, акы төлөө, коммуналдык кызматтар башка, ал персоналдык идентификация. Мен Нурлан Шакиров же мен Султан Карзаров экеним дагы ошол телефондун ичинде WeChatта. Ушуга баары бир барабыз. Анан эми ошого каршы турушубуз керекпи же ошол келип аткан жамгырды мисалы жамгыр жайт экен деп каршы турбайбыз да, бир кол чатыр кармайбызбы же жамгырды наоборот айыл чарбага кылып сугатка колдонобузбу? Эми ошону чечишибиз керек да. Кыргыз коому биз эми баягы авангард эмеспиз да, технологиялык жактан авангард эмеспиз. Тескерисинче ээрчип атпайбыз. Эми биз аркасынан бизге дагы бир кээде бир жыл эки жыл кечкил деп кээ бир учурда биз Американы карап же бир батыш европада болуп аткан бир жылдан кийин ушундай болот экен деп даярденсек даг болот да. Биздин кээ бир учурда биздин мындай географиялык периферия баягы жайгашканыбыздын дагы бир жакшы жагы бир жыл эмебиз бар да. Бирок оң терс жагын ылга болганга жакшы. Мисалы үчүн бир нерсе да, мына кече Бек Борбиевдин ошол фейсбукта бир жазганын мага аябай жакты да. Мен жаран катары мен Матраимовду да колдобойм, азаттыкка да жан тартпайм. Биз өзү телеканал мындай бейтараптуулукту карманабыз да. Ошондо жазып атат да, бул Кыргызстандан чыгарылган 700 миллион бул ошо пикетке чыккан адамдар айтып атат, ошол акчага канча завод курсак болот эле, канча фабрика курсак болот деп жөн эле мындай бир келесоол кылып атышат.
Ал акча биздики болсо курасыңарбы? Же жөн эле эми ал деген Өзбекстандын Кытайдын акчасы экен да. Мисалы үчүн мындай адистердин мындай далилдеп айтканда мен өзүм экономист финансист катары деле карасам бул ошол Кытайдан келген жана жүк ташыган машиналар биздин бажы бекетинен өтөт экен. Булар пломбусундагы сыйрганга укугу жок экен. Сопровождать этип коштоп биздин чек арадан өзбектердин чек арасына жеткирип коет экен таможнядан. Анан ал товар ал жака барып жана Абу Сахи базарында сатылып, дүң сатылабы, чекене сатылабы чыгып ошол жерден акчага айланып, ал акчалар биздин Кыргызстандын банктары аркылуу баягы кайра ээлерине, баягы соода түйүнүнө кетет экен да. Мындайча айтканда ал акча эч кандай Кыргызстанга тиешеси жок экен да. Туурабы? Анан ошону сонун негиздеп бериптир да, бул биздин акчабыз эмес, ал Кытайдын өзбектердин акчасы, аны кантип Кыргызстандан чыгып кеткен акча деп же ошо биздин акча дейсиңер. Мына ушундай бир калпыз иликтөөлөрдүн кесепети бир чоң мындай элди удургутуп койду да. Ошо оюңуз кандай сиздин мисалы? Мен жанагы митинг жөнүндө айтпайбы? Баягы Султан жакшы айтты. Митингдин баягы структурасы өзү кандай өткөндүгүчү. Бул действительно аябай жакты. Бул келип атат бизгечи, жыларыбыз келип атат, уже башталып атты. Кандай жакшы ынтымак сонун өттү да. Бирок митингдин коюлган маселе, митинг коюлган маселе, анын өзөгү эмнени талап кылып чыккандыгы, ошол маселе чындыгында коомду экиге бөлүп турат бүгүнкү күндөчү. Мисалы баардык эле азаттыктын иликтөөсүн карасаңыздар, мисалы баштан аяк эле карасаң бир адамды жамандоо да, каралоо болуп баратат да. Бул кандайдыр бир деңгээлде бул заказ экендиги ачык эле билинип турат. Аны мындай жашырбай эле айтышыбыз керек да. Анан эгерде азаттык чындап эле абдан ушундай акыйкаттуу, адилеттүү редакциябыз деп өзүн эсептей турган болсо, эмне үчүн мисалы жыл сайын 20 тонна алтын казып кетип атат Кумтөр мисалы? Ал жердеги коррупция деп мисалы канчасы камалып чыкты. Мисалы эмне үчүн ушуну илттеп чыга албайт? Анткени ал жакта кожоюндар эч качан буга жол бербейт. Ошонун алтынын артында турган еврейлер буларды финансылыса каяктан? Аны ачык эле айтышыбыз керек. Анан бул киши жөнүндө айтылбай, бул схема, азыркы айтылып аткан коррупциялык схема мисалы бул Акаевдин учурунда деле бар болчу. Ар бир учурда бар болчу, бирок ошо ар бир учурда башка аттар менен аталып келген да, башка аттар менен. Анан азыркы күндө албетте баягы сөздү көбөйткөн бир гана нерсе болуп атат, жанагы бийликке каршылаш күчтөр болобу же бир баягы блогерлер болобу, алар чыгып алып эле мына жазалабай атат, бул коррупцияга президенттин да тиешеси бар, бийликке сокку урулбайбы? Ошол сөздөр гана кичине коомчулукту кызытып атат да. А чындап келгенде азаттыктын иликтөөсүндөгү баягы жакшылап карасаң далилдер мындай эле айтылып атат. Бир гана жанагы мошенник деп койсок болот, издөөдө жүргөн кылмышкер адамга таянып эле баардын каралай берген туурабы, туура эмеспи? Албетте мен каршы эмесмин, башкы прокуратура ГКМБС муну толук илттеп чыгыш керек, чек коюшубуз керек. Кандайдыр бир деңгээлде чек койбосок болбойт да. Анан жөн эле баягы ошону алып чыгып коомчулукту удургутуп азыр саясий туруктуулук эми ордуна келип, саясий туруктуулук ордуна келип атат. Мына президент келгенден бери 2 жыл көрдүңөр, ызы чуу менен өтүп кетти. Эми гана экономиканы ойлойлу да, кичине экономика көтөрөлү дегенде чакырышып туруп өлкөдө баягы стабилдүүктү бузуп аткан күчтөрдүн бул аракети таптакыр баягы мага жаккан жок. Мисалы көпчүлүк эл деле азыр тынчтыкты эле каалап калды да. А булардын максаты түшүнүктүү эле, бир адамды желмогуз кылышыбыз керек, ошону жармаштырышыбыз керек, анан ошонун арты менен Кыргызстанды. Мунун артында сырткы күчтөр да бар, чыгып атышпайбы? Түшүнүктүү. Бул азаттык демекчи, Султан мырза, сиз дагы убагында азаттыкта журналист болдуңуз, кийин бир топ жыл башкардыңыз. Ошол жанагы Саймаити айткан акчалардын баягы сыртка которулган учур деле ошол 17-жылга чейин келер экен да, эми аны азаттык өзү деле мойнуна алып атат. Ошо как раз сиз иштеп турган маалдарда экен да ошол. Ошондо ушул маалыматтар, ушулар боюнча бир азаттык кызыктуу эле ошондо Атамбаев бийлик башкарып турганда. Себеби ошондо сөз бар эле да, менин билишимче ушул Атамбаевдин запкысын сиз да тарттыңыз окшойт дейм, ошондон кетти деген да сөздөр бар. Ошо Атамбаевдин заказын аткарып калган дегендей.
баягы бажы боюнча биринчи иликтөө 16-жы жылы чыкты. 16-жы жылы Улан Раматлы Улан Негизбаевдин иликтөөсү чыкты. Ошо Менгетерге бир жыл мурун калганда чыккан биринчи бөлүгү. Мурда баягы сиз айтпайсызбы 17 жылга чейин кайрылганбы же кайрылган эмеспи деп. Ушул темага Азат кайрылган 16 жылы ошол биринчи иликтөө чыккан. Ошого чейин эле кайрылган да бул темага. Эмне сал азыр андан кийин мына майда 2019 жылы майда экинчи иликтөөсү чыкты. Анан эми бул фактически бул иликтөө үчүнчү иликтөө да бажы боюнча. Менимче азаттыктын иликтөөлөрү ошол бажыдагы болуп аткан мисалы эми коррупцияны биз көп жылдан бери айтылып аткан сөз да. Мисалы ошол коррупциядагы негизи Кыргызстанда бюджеттин бажы төлөмдөрүнөн көз каранды болушу мындай бюджетти калыптоонун эске алганда жакшы эмес көрүнүш да. Мисалы биздин бюджет биздин мамлекет короткон чогултулган акча бажыдан мынчалык көп процент көз каранды болгону менин оюмча жакшы эмес. Албетте импортко көз каранды болуп калабыз да. Бул негизи эле бажыдан бажы жыйындары өзү аз болгону жакшы. Бизде салыктык жыйындар көп болгону жакшы. Бизде мисалы ошол туура эмес эми э. Анан эми мисалы азаттыктын үч иликтөөсү чыгыптыр ошол бажы боюнча. Бирөө 16 жылы чыкты, бирөө экөө 19 жылы чыкты. Бирөө майда, бирөө анан октябрда. Октябрда чыктыбы? Октябрда э. Ноябрда чыкты, үч иликтөө чыкты. Эми коомчулукта ошол бажы темасын аябай көтөрдү. Ар кандай пикирлер бар, мисалы ага макул болгондор бар, макул эмес болгондор бар. Бирок эми көпчүлүк учурда ошол иликтөөгө каршы чыккандардын аргументтери мындай эмоционалдык жакта. Мисалы мен баягы бир Эрнис Кыязовдун иликтөөсүн көрдүм. Баягы азаттыктагы иликтөөсүндө сөз болгон тема эмес, азаттыктын ичиндеги атмосфера, анан Шайыр Эркинулу иштен кеткен, Айданбек Акматов иштен кеткен, Нарнаев кеткен, анан Эсенбай Нурушев ушундай кеткен жөнүндө сөз болуп, анан Эрнис Кыязовдун өзүнүн азаттыкта стажировкада жүргөндөгү эскерүүлөрү, мындай айтканда лирика да. По сути эгер мисалы ал ошол иликтөө жөнүндө сөз кылам десе, анда тема ачылбаптыр. Мисалы иликтөөнүн кайсыл жериндеги, мисалы эми сиз айтпайсызбы аргументтерди, мисалы ал акча каяктан келип атат, алган акча тигиндей мындай деп. Эми биздин бүгүнкү күнү мамлекеттик органдар дагы ошого так жооп бере албайт да. Мисалы кечээ чыгып эми экономикалык кылмыштар менен күрөшүү кызматы чыгып 700 миллион эмес 932 миллион болгон деп айтып, анан ал жерде бир сөз болуп аткан кишиге тиешелүү бир тууганы чыгып айтышып ошол жерден сөз болду да. Менимче бул азаттыктын эле проблемасы эмес, анан ал сөз болуп аткан кишилердин гана проблемасы эмес. Мисалы мен ойлойм Кыргызстандагы коррупциянын мисалы ошол коррупцияга болгон толеранттуулуктун, мисалы биз эми бизге жашообузда көнүмүш жаратылып калды да, мындай коррупция менен бирөөнү таң калтырыш кыйын болуп калды. Ушул бир улуттун мындай бир жуурулуу процесси жүрүп атат. Албетте мисалы мен 100% азаттыкты колдойм ушул иликтөөсү боюнча. Мисалы коомчулукта кандай гана иликтөөлөр болбосун, иликтөө болуш керек, алар чыгыш керек. Анан ошол иликтөөдө сөз болгон адамдарга толук түрдө микрофон берилиши керек, алар дагы өзүнүн позициясын айтканга мүмкүнчүлүк. Негизи бир жактуу болбош керек. Бир жактуу болбош керек, мүмкүнчүлүк алыш керек. Менимче ошол иликтөөлөр биздин коомубуздагы болгон бир мындай көмүскөн нерселерди бир ачык алып чыкканга жардам берет да. Бирок кээ бир учурда ал бирөөгө жагышы мүмкүн, бирөөгө жакпашы мүмкүн. Бирок ошол эле учурда бул мындай ойлондура турган нерселер да. Мисалы такыр чыгып эле мисалы мен Нургазга кошулбайм, Нургазы чыгып эле айтпайсыңбы бул мындай же тигиндей деп. Мисалы бул сенин пикириң, менин пикирим бар. Фейсбукта мисалы ошол социалдык тармактардагы мындай баягы палитра деп коебузбу, радуганы бүткөрүп атабыз да. Крайне колдогон пикирден баштап радикально колдобогонго чейин. Бул дагы бир ачыктыктын бир эмеси, элементи. Ошол жерде мисалы фейктер болобу, башкалар болобу, баары бир диалог жүрүп атат да. Дискурс бар. Бирөө колдобойт, бирөө колдобойт, бирөө мисалы ошол акчалардын Кыргызстанга тиешеси барбы жоктугу жөнүндө мисалы Бекбербиев пикир калтырат, Нургазы келип пикир калтырат. Но ачык процесс. Мисалы кандай болгон күндө дагы Кыргызстандын ичиндеги ошо иликтөөлөр, контриликтөөлөр
иликтөөнү жактагандар, иликтөөнү жакталгандардын бардыгы здоровый саясий процесс да. Мисалы Түркмөнстанда эмне гана болбосун, андай талкуу болбойт. Өзбекстанда эмне гана болбосун, андай талкуу болбойт. Казакстанда болбойт, Россияда болбойт, башка жерде болбойт. Бул дагы бир жагынан ошо айырмасы бизде ошо сөз эркиндигинин бардыгы да. Башка өлкөдө мисалы мындай нерселер чыкпайт да ачыкка чындыгындачы. Эми мындай да, иликтөөлөр өзү болгону жакшы, бирок жана сен айтып атпайсыңбы, 700 эмес 900 миллион. Бул 1 миллиард болобу, 2 миллиард болобу, биз буга таң калбаш керек. Себеби эми ал Кыргызстандын акчасы эмес да, ал которууларчы. Транзитный товарлар болуп атпайбы бардыгы. Бул башка маселе. Мен айтайын деген, мына ушул негизи эле бардык масалы маалымат каражаттары коррупция менен күрөшүүдө мамлекетке чоң пайда келтирери бул анык. Өткөндө президент биз менен жолукканда да мен президентке айттым ушул маселени. Массалык маалымат каражаттары чоң жардам берип атат деп атасыз. Бүгүн дагы айттыңыз ошол пикириңизди. Керек болсо ушул массалык маалымат каражаттарын ошо коррупция менен күрөшүүнү кеңири чагылдырган алдыңкы орундагыларга бир мамлекет тарабынан колдоолор бир конкурс түрүндө болсо деген сунушумду айттым. Президент ойлонуп көрөйүн деди да. Негизинен бул туура. Массалык маалымат каражаттары рол ойнош керек. Алдыңкы ролдо болушубуз керек да. Эми маселе биз мына темабыз жыйынтыктап айтсак, биз башка темага өтүп кете жаздадык. Эми ал биздин кесиптештер капа болбосун. Биз мына өзүбүздүн темабызды айтканда, эми мына сиз абдан жакшы айттыңыз. Биз келечекте баары бир ошол дүйнөлүк агым жөргөмүш желеси кандай болсо ошого кетебиз деп, биз эми кандай болушубуз керек? Массалык маалымат каражаттары биз алга чалабайбыз. Тескерисинче бизге кайсы бир деңгээлде баягы орусча айтканда здоровая конкуренция деп коет го, бизге керек ал. Анткени менен жоопкерчилик жаатында анан ошо экономикалык жагынан маселе бар да бул жерде. Ошого кыскача жыйынтыктап айтканда сиздин оюңуз биз бүгүн эмне кылышыбыз керек, эртең эмне кылышыбыз керек ушул жаатта? Менимче биз жарандардагы эгер мисалы биз маалымат каражаттары блогерлер же интернет социалдык тармактардын колдонуучулары бизден мисалы биздин эле тапкан акчаны таап бирок жоопкерчиликти кылбайт десек, бизде эле мыйзам чыгаруу укугубуз бар да жарандардын дагы. Мисалы биз дагы бир мыйзам долбоорун даярдап өкмөткө алып барып, эй туугандар, мына мисалы журналисттик кошум бар, журналисттик ассоциациялар бар, ошолор жазып мына келгиле, мисалы алар дагы салык төлөсүн. Мисалы салык төлөнбөйт да, мисалы инстаграмдагы блогерге сиз 300 доллар бересиз, 500 доллар бересиз, андан салык төлөнбөйт. Энде салынбайт, налогтон прибыль алынбайт, башка жок. Сиз мисалы сизге келген 500 доллардан сиз салык төлөйсүз. Эгер ушул маселени көтөрөбүз десек, менимче биз уюшуп мыйзам долбоорун жазып эмнеге сунушташыбыз керек өкмөткө. Өкмөт аны алып чыгыш керек жогорку кеңешке. Эй туугандар, мына пожалуйста, сен интернеттен акча табам дегенсиңби, ютубтанбы, инстаграмданбы, фейсбуктанбы, кел эмени табыр, канча миллион тапсаң миллион тап, миллиард тапсаң миллиард тап, бирок салык төлө. Биз дагы бирок сага мисалы салык төлөөчү катары инфраструктура бергенге дагы алар бизге мисалы преференцияларды берет да, маалымат каражаттарынан мыйзам бар, бизди коргойт. Мисалы биз эгер коопсуздугубузга бир кандай бир коркунуч келсе, мамлекет бизди коргоого алат. Аларды дагы ушундай укуктарды бериш керек да. Анан ошондо биздин мыйзамдар, биздин формалдуу нерселерибиз жашоону кубалап жетет да. Биз өзү ошону кылышыбыз керек. Менимче эгер ушундай бир түшүнүктүү конкуренттик күрөштө алар бир аз преимущество алтат десек, анда ошол нерселерди биз мыйзам түрүндө жазып эмнеге киргизсек болот да. Сиздин оюңуз туура, Султан туура айтып атат. Баягы атаандаштык таза болуш керек да. Баягы эреже баардыгыбызга бирдей болуш керек да. Султан айткандай, чындыгында эгерде өкмөт тарабынан эч кандай бир аракет болбосо, бизде өзүбүздө чындыгында эле мыйзам чыгаруу укугубуз бар. Бирок ошол эле учурда биз ушул атаандаштыкка туруштук бериш үчүн биз өзүбүз дагы катуураак иштешибиз керек, чыгармачылыгыбызды күчөтүшүбүз керек. Андан башка аргабыз жок. Бул баягы муну азыркы түзүлгөн кырдаал, бул кырдаал баардык өлкөлөр, баардык элдер ушул кырдаалдын ушул жолду басып өтүштү да. Биз деле ошону басып өтүшүбүз керек да. Ошон үчүн иштейбиз, туруштук бере албаганы жабылат, туруштук бергени калат дегендей турмуш агым өзү алып барат да ошогочу. Жыйынтыгы ошол болот. Урматтуу кесиптештер, сиздерге рахмат, чоң кызыктуу аңгеме куруп бердиңиздер. Урматтуу
телегөрүүчүлөр ушуну менен биздин кезектеги көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.